Арыбаңыз мекендеш, сіздер менен кайрадан мен Али Токтакунов кезектеги актуалдуу жана кызыктуу программабызды сунуш кылабыз. Кыргызстандын эң негизги документи, мамлекет катары көрсөтүп турган паспорту бул Конституция. Аны ар бир президент өзүнө ыңгайлуу жана жагымдуу кылып өзгөртө бергени бизде адатка айланып бүттү. Жаңы президент Садыр Жапаров дагы андан аттап өтпөдү. Эми 11 апрелде жергиликтүү кеңештерге шайлоо менен кошо Конституция дагы өзгөргөнү жатат. Албетте, бийлик каалагандай кабыл алынышы мүмкүн. Анткени буга чейинки референдумдардын биринин дагы жыйынтыгы бийлик каалагандан башкача болгон эмес эле. Бирок биз бүгүн айтып берчү кеп Конституциянын маңызында эмес, анын кантип жана кандай жолдор менен өзгөртүлүп жатканында. 2016 жылдын аягында мөөнөтү бүтүп бараткан президент Алмазбек Атамбаев президенттин ыйгарым укуктарын азайтып, парламент менен өкмөттүкүн кеңейтүүнү көздөгөнү эсибизде. Муну биз Алмазбек Атамбаевдин конституциясы деп коелу. Ал эми 2020 жылы бийликке келери менен Садыр Жапаров бекем президенттик башкарууну жактады. Муну биз Садыр Жапаровдун конституциясы деп атасак. Эң кызыгы, бир принципке токтолбостон Атамбаевдин дагы, Жапаровдун дагы демилгесин тепе-тең жактаган мына ушул чакырылыштын гана депутаттары болду. Алар бир туруп парламенттик башкаруу болобуз десе, бир туруп президенттик башкарууда жашайбыз деп бир чакырылыштын ичинде эле чечип коюшту. Биз азыр ошол депутаттардын аты жөнүн атайбыз. Бул үчүн добуш берүүлөрдүн жыйынтыгын, депутаттардын конституциялардын өзгөртүүлөрдүн алдындагы үгүт мактоолорун таап анализдеп, иликтеп чыктык. 2016 жылдын 2 ноябрында Жогорку кеңеш референдумга макул болот. Болгондо дагы парламенттин жана өкмөттүн ыйгарым укуктарын күчөтүүгө жол ачкан өзгөртүү үчүн 89 депутат добуш берет. Ал эми 2021 жылдын 10 мартында тескерисинче парламент менен өкмөттү алсыратып, президенттик бийликти күчөтүү үчүн андан кем эмес добуш чогулду. Тагыраагы 94 депутат макул. Албетте, 4 жылдан ашык убакытта бир топ жаңы парламентарий келди, жаңы пикирлер кошулду. Бирок мурдатан бери мандатты ээлеп тургандар аз убакытта таптакыр 2 башка башкарууну тандап ийгенин кантип түшүнөбүз. Мына алардын тизмеси. Салайдин Айдаров, Мухтарбек Айнакулов, Нурбек Алимбеков, Айнуру Алтыбаева, Айбек Алтынбеков, Марат Аманкулов, Азамат Арапбаев, Анвар Артыков, Данияр Аттокуров, Экмат Байпакбаев, Калдарбек Баймуратов, Жаныбек Бакчиев, Кенжебек Бокоев, Акылбек Жапаров, Адыл Жунусуулу, Төрөбай Зулпукаров, Динара Исаева, Нодирбек Каримов, Тынчтыкбек Конушбаев, Аптандил Кулбараков, Умбеталы Кыдралиев, Махават Мавлянова, Илхам Маннанов, Искендер Матраимов, Гүлхан Молдобекова, Иса Өмүркулов, Карамат Орозова, Исхак Пирматов, Улан Примов, Бактыбек Раимкулов, Альфия Самигулина, Алтынбек Сулайманов, Тавылды Тиллаев, Алмазбек Токторов, Азиз Турсунбаев, Жыргалбек Турускулов, Абдумажит Юсуров жана албетте учурдагы спикер Талант Мамытов. Айтмакчы, Алиарбек Абжалиев менен Кубанычбек Жумалиев дагы 2016 жылы парламенттик башкарууну шарттаган өзгөртүүлөрдү жакташкан. Алар бул реттагы конституцияны алмаштыралы деген демилгечилердин катарында. Экөөнө тең кылмыш иши козголуп, Жумалиев камакта, Абжалиев чет өлкөгө чыгып кеткен бойдон дайынсыз. Ошон үчүн бул рет добуш бере албай калышты, бирок алардын пикирлери бизге белгилүү. Атамбаевдин парламенттик башкаруусунан дагы, Жапаровдун президенттик башкаруусунан дагы заасын аябаган илберинки депутаттар мына ушулар 40тан ашык. Түгүл айрымдары кнопка басып коюу менен эле чектелбестен ушул конституциядан өтөрү жок деп убагында үгүт дагы жүргүзүп жүрүшпөдүбү? Эми бири-бирибизди коркутпасак, биз дагы демилгечилер жана колдогон коллегалар биз да ойлоп атабыз. Biz jeke başımızda oylagan jokpuz.
Biz dagы eldi oylап atabız. Biz de mamlekettin geleceğini oylap atabız. Şu baş mizam elge işlesin деп atabız. Biz östün elge çıkınçı emesmiz. Мына ушундай деген Иса Өмүркулов эми карма-каршы позицияда, бирок өзүн кошоматчы деп эсептебейт экен. Эми конституция эч убакта идеальный болгон эмес. Кайсы мамлекет болбосун. Мен эч убакта кошомат кылган эмесмин. Бул мыйзамды туура окуш керек. Учурунда Алмазбек Атамбаевдин ашынган көрмандардын бири Анвар Артыков деген депутатыбыз. Атамбаев катырысына bir топ сөздөр айтылып кетти президенттин. Президент bir жылдан кейін кетет. Бұл конституция кабыл алынып күчүнө киргенден кейін ал киши мындан пайдалана турган эч кандай полномочия жок. Биринчиден жок, буну көрсөтө албайсыңар. Экинчиден бул кишини күнөөлөгөнгө эч кандай моральный да юридикалык жактан да эч кимдин укугу жок. Бул киши азыркы өзгөрүүлөрдү дагы такай колдоп атат. Ага байланыштуу конституцияны дагы өзгөрткөн туура деп ойлойм. Былтыркы жылда бир көтөрүлгөндө мен дагы айтып колдоп баштаган элем. Бир ушул премьер-министр жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын башчыларын бошотот жана дайындайт деген жери мага ошондо эле жаккан болчу. Ал эми курулушчу депутат Нурбек Алимбеков 4 жыл өтүп, ошол өзү жактырып аткан конституциясын эми алмаштыралы деп чыкты. Кандай гана бийлик келбесин, тилин таап, колтугуна кирип кеткен Акылбек Жапаров 2016 жылдагы баш мыйзамды өзгөртүүгө макул деп добушун бергендерден. Арадан аз убакыт өтүп өтпөй, дал ошол эл өкүлү жаңы баш мыйзамды өзгөртүүгө демилгечи эле болуп саналбастан, конституцияны өзгөртүү долбооруна добуш берүүдө өзүнүн кесиптештери үчүн жан талашып, кнопка басып жүргөнүн мына ушул тасма далилдеп турат. Октябрдагы бийлик алмашуунун шарапаты менен эки тизген бир чылбырды колго алып, парламент спикерлигине катар убактылуу президенттин дагы милдетин аткарууга үлгүргөн Талант Мамытов да 2016 жылдагы конституцияны өзгөртүүнү колдогондордун бири болчу. Эми учурдагы баш мыйзамды өзгөртүү долбоорунун демилгечилеринин башында турат. Бул мыйзамга референдум мыйзамына тиркеме катар кетет. Ал эми конституциянын долбоорун Конституциялык кеңешме иштеп чыккан. Бүгүн биз референдум жөнүндө мыйзам долбоорун карап атабыз. Талант Турдумович, биринчи сөзүңүздү айттыңыз, сиз өзүңүздү сүйлөп атып, эми сиз демилгечи катары туура түшүнөм. Булар менен катар эле Жогорку Кеңештеги Бир Бол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов президенттик башкаруу системасына карманча каршы чыгып, окуяны тандасак артка кетебиз деп парламентаризмди катуу жактап жүргөн болчу. Бирок Сулаймановдун сөзү менен иши айкалышкан жок. Биз бир эмес эки жолу революцияны башыбыздан кечирдик. Президенттик башкаруудан биз көрдүк. Биз артка кетпешиз. Биз президенттик башкарууга кеттик деген, биз артка кеттик деген түшүнүк бул. Бул такыр тур эмес, мен такыр буга кошулбаймын. Учурдагы конституцияны өзгөртүүгө макул деп добуш бергендердин арасында жүрөт. Жогорку Кеңештин активдүү депутаттарынын бири Айнур Алтыбаева дагы 2016 жылдагы баш мыйзамды өзгөртүү сунушу өлкөнү эбегейсиз өнүгүүгө алып келет деп айтып жүргөнү бар. Ушул мен бул мыйзам долбоордун баягы конституцияга ушу топтун ичиндемин, депутаттардын топтунун ичинде. Биз ар бир ушул сунушубузга, ар бир ченемге обоснование берип, бүт биз айта турган нерсе бүт мыйзамдар, баш мыйзамыбыз бул азыр өзгөртүүлөрдөр болгон тажрыйбадан, болгон азыр коомдогу өзгөртүүлөрдүн негизинен биз ушул өзгөртүүлөрдү, сунуштарды берип жатабыз. Бул айтканын сиз түшүндүңүзбү? Мен анчейин түшүнбөдүм. Иши кылса Алтыбаева дагы Атамбаевдин конституциясын өзгөртүүгө активдүү киришкен эле, эми Жапаровдун конституциясын киргизүүнү жактайт. Мен мыйзам долбоорду колдойм. Умбетали Кыдыралиев деген депутатыбыз бар. Баш мыйзамга өзгөртүү киргизүүнү демилгелеп, кийин конституциялык кеңешменин курамында дагы иштеди бул жолу. Президенттик башкарууга жол ачкан баш мыйзам үчүн бардык сындарга көкүрөгүн тосуп аткан активисттердин бири. Антөлө келе АБВГ-дөөлө сайыл өргөн болбойт да, кичине шартты да караш керек азыр болуп аткан Кыргызстандачы.
И такими словами, еще человек, новый президент, не начал работать, вы его уже узурпатором называете. Надо же немного этику иметь же. Бирок убагында ал дагы парламенттик башкаруу болсун деп Атамбаевдин демилгесине дем кошкон эле. Мына ушундай көрүнүштөрдөн улам коомчулукта парламент депутаттарынын басымдуусу күн карама деп сынга алынууда. Бул сөздөр албетте депутаттардын кулагына дагы жетип атат. Убагында референдумга биз каршы добуш бергенибизде 16-жылы күчтүү президенттик бийликте, ошондо каршы бергенибизде арабызда жок элеңер силер. Деген Токторов алдап атат. Документ 2016-жылы Токторов макул деп добуш бергенин көрсөтүүдө. Албетте, Садыр Жапаровдун демилгесин колдоп, конституцияны өзгөртөлүү деп 80 депутат шымалынганы менен дээрлик баары ачыкка чыгуудан айбыгып турушат. Атүгүл айрымдары залга келип добуш берүүдөн дагы жазган сыягы. Алар үчүн добуш берген башка депутаттарды журналисттер тартып алып далай уят кылышты. Ошон үчүн алар туруп кнопка баскандан заарканып калышты. Бирок алар башка амалды ойлоп табышты. Мына карап көрсөңүз. Бул Урмат Самаев ордунан турбастан алдын карап отурган сый. Бирок колу башка компьютерде. Амалкой андан башка дагы депутаттар бар. Биринчи мишканы асты, экинчи мишканы асты. Ушундай жашырынмай уурдануулардын натыйжасында конституциялык өзгөртүүгө жол ачылып, референдум болгону турат. Мынчалык уятка калып, шашылыш жан талашуунун кандай зарылчылыгы бар эле? Эмне үчүн маселеңерди чечебиз, үмүтүңөрдү актайбыз деген убадаларды катыра берип, карапайым калктын добушун алдап соолап алып келгендер жогорку трибунадан орун алган соң күн карама болуп күн тийген жердин күкүгүнө айланып кетип атышат. Пока мы тут Конституцию обсуждаем, цены растут. Почему президент эти вопросы не решает? Бензин растет. У людей денег не хватает элементарно на еду. Какая Конституция? Вы знаете прекрасно, что она пройдет. Вы прекрасно это знаете. Вы делаете это не потому, что вам это хочется, а потому, что вас сильно попросили. Если вы это не сделаете, вы знаете, что будет завтра. Одного посадили, завтра второго, третьего будут сажать. Вы прекрасно это знаете. У кого-то коллеги там сына уволят с работы. Вы все это прекрасно знаете. Дастан Бекешевтин айтканында жан бар. Парламентте отургандардын кеминде 90% бизнесмендер. Жана ошондой эле андан кем эмес бөлүгү мурда мамлекеттик кызматтарда иштеп келгендер же тууган уругу, бала чакасы мамлекеттик кызматтарда иштешет, чиновниктер. Дал мына ушул көрүнүштүн өзү аларды күн тийген жердин күкүгүнө айландырып жаткан жокпу? Андай боло турган болсо, дал ушул жагынан кеп калаттырбыз кийинкиде. Кадырман көрөрман, сиз биздин программабызды көрдүңүз, бөлүшүңүз, лайк басыңыз, комментарий жазыңыз, биздин каналга да жазылыңыз. Чындыктын чордону мына ушул жер.